Саламатсыздарбы. Бүгүнкү тема эмпатирүү ырларды Миннесотада кылуу. Эмпатирүү ырларды Миннесотада кылуу үчүн Audacity деген программаны компьютерге орнотуп алуу керек. Ал программаны орнотуу үчүн Chrome ачабыз. Адрестик жолчого Audacity деп жазабыз. Audacity жазып туруп энтерди басабыз. Ушундай болуп Audacity'нин түрлөрү чыгат. Бул жерден биз орусча версиясын орнотуп алышыбыз керек. Ал үчүн төмөн жака түштүк. Audacity на русском языке скачать бесплатно. Ушуну басабыз. Бассак сайт ачылат. Скачайте программу Audacity совершенно бесплатно. Төмөн жака түшөбүз. Эң ылдыйга түштүк. Скачать Audacity деген бар. Ошону басабыз. Бассак Audacity жүктөлө баштайт мына. Бул жака жүктөлүп атат. Жүктөлгөнгө чейин күтөбүз. Бүткөнчө күтөбүз. Андан кийин Audacity'ни компьютерге орнотобуз. Файл ушундай болуп жүктөлөт. Андан кийин биз проводникти ачабыз. Загрузки дегенге барсак, жүктөлгөн файлыбыз загрузкиге келип түшөт. Ушундай болуп, бул азыр архивный файл экен. Бул архивный файлды распаковка кылып алышыбыз керек. Распаковка кылуу үчүн ушул файлга барып мыштын оң кнопкасын басабыз. WinRAR дегенге барабыз. Извлечь файл. Извлечь вот эту сую папку деген бассак, ушул жерге извлечение кылат. Эгер ушуну басып койсок, бизден сурайт. Да, для всех деп басып коебуз. Бизге распаковка извлечения кылып берди ушул файлды. Эми Audacity'ни орнотуу үчүн ушул файлды ачабыз. Эгер мыштын сол кнопкасын эки жолу тез-тез бассак да болот, же болбосо мыштын оң кнопкасын басып открыть дегенди бассак, бизден установка кылуу боюнча сурай баштайт. Андан кийин далее дегенди басабыз. Файл программа жүктөлө баштады. Андан кийин далее ок дегенди басабыз. Далее установить деген бассак, компьютерге ушул программа орнотула баштайт. Орнотулуп бүткөнгө чейин күтөбүз. Дагы далее дегенди басып коебуз. Завершкандан кийин эң акырында завершить дегенди басып коебуз. Мына бизге программа орнотулуп установка болду и биротоло жүктөлүп да калды. Ушундай кылып жүктөп алабыз.